Assalamu alaikum dostlar. Biz bugün жаңы шаардын ачылышында турабыз. Бул шаарды мен Мусорстан деп, же болбосо Памперстан, Пакетстан, Бакалашкастан, Имне Балекетстан деп атасаңар дагы боло берет. Бир 10 аталыш коюп койдум. Имне Балекетстан деп атасаңар дагы боло берет. Бир 10 аталыш коюп койдум. Каалаган силерге өзүңөргө каалаган аталышты атасаңар боло берет. 2 жыл мурун бул шаарга келгенимде, бул шаар анча өнүгө эле болгону бир аянты бир 500 метр, 400 метр чарчыны түзгөн. А бүгүнкү күндө ушунчалык тездик менен өнүгүптүр да. 2 жыл ичинде 3 километр аянты эле эткен. Мусорстанда жашоо негизинен өтө эле татаал экен. Бул жерде көбүнчө ичкилик менен алеккен. Бул жерде тонналап ише чогултса болот. Мешоктоп памперстер жатат. Мал жандыктардын өлгөн, мал жандыктардын сөөк саактары жатат. Демек, бул шаарда эч кандай бир кооздугун байкай алган жокмун. Бирок деген шаар күнүнө карап өнүгүп атканын, шаар ушундай тездик менен чоңоюп атканын, шаар башка аймактарды дагы өзүнө каратып, өзүнүн территориясын чоңоюп баратканын байкадым. Мен бул шаарга кирип, дагы бир нерсеге ынанып өттүм. Билесиңер эмнеге? Кыямат күндүн жакындыгына. Кыямат күн бизге эмес, биз кыямат күнүнө жакындап баратканына дагы бир жолу ынанып өттүм. Кандай десеңиздер, Мусорстанда кыргыздын улуу баш кийимдери жатат. Апаларыбыздын, энелерибиздин жолуктары жатат. Жаш балдардын, нарыстелердин кийим кечелери жатат. Мындан чыкты. Адамдардан пейил кеткенин байкаса болот. Илгери ата бабаларыбыз наристелердин балдардын кийимдерин жерге таштаган эмес. Энелердин жолуктары, аталардын баш кийимдери жерде жаткан эмес. Бирок бүгүн Мусорстанда ушуларды көрсө болот. Ушунчалык адамдар дагын деле ичкиликке берилип, ошол ичкиликтен чыга албагандыгын ушул Мусорстандан келип көрсөңөр болот. Ар бир кадам сайын үйүлгөн ишелердин топтому. Дагы бир нерсе, адамдар ушунчалык көптүр. Мусорстанда жаш балдардын ойной турган оюнчуктары жатат. Турмуш тиричиликке колдоно турган тетиктер жатат, буюмдар жатат, жыгач, отун, керектүү нерселер, мебелдер жатат. Адамдар ушунчалык кенебес. Адамдар ушунчалык ачкөз. Адамдар ушунчалык менсинүү. Адамдар ушунчалык текебер болуп кеткендигинен ушул Мусорстанга келгенде билдим. Билесиңер, биздин балалыгыбыз кандай доордо өткөн. Мынчалык оюнчуктар жок эле. Кайсыл баланын үйүндө оюнчугу көп болсо, демек ошол байдын баласы болуп эсептелинген да. Же болбосо ошонун балалыгы эң бир сонун деп эсептелинген. Анткени башка балдар өздөрү оюнчук жасачу. Зымдан ийип, КамАЗ деп, же болбосо жыгачтан кагып, починике, самокат жасап, керек болсо сууга түшкөндө дагы желим бөтөлкөлөрдү чогултуп, ошолордун баарын бир топко кылып байлап, атайын сууга түшчү баллондун ролунда жасап ойношот эле. Бүгүнкү күндө ушул Мусорстанда балдар ойной турган заманбап оюнчуктардын бардык түрүн тапса болот. Бул эмненин белгиси? Ачкөздүктүн белгиси. Бул ушунчалык текеберликтин белгиси. Менсинүүнүн белгиси.
Бул мен жетишип атам мен ушундай жашоогочу. Мен ушундай татыктуу жашоодо жашап атамын. Менин балдарыма мындай эски былтыркы оюнчуктар керек эмес деп туруп текеберленгени жана ошондой эле бул оюнчуктарды мен балдар бакчасына таштабаймын. Мен бул оюнчуктарды детдомдор үйүнө алып барып бербеймин, жууп тазалап. Европа, Россиядагыдай кылып. Же болбосо мен бул оюнчуктарды оюнчугу жок коңшулардын балдарына ыра көрбөймүн. Мен буларды талак алып барып, ошол мусорстанга алып барып таштаймын деген адамдардын ачкөз мүнөздөрүн ушул жерден көрө алдым. Канчалык деңгээлде адамдардын пас экенин көрө алдым. Ошондой эле бул жерде дагы көп нерселер байкадым. Эң өкүнүчтүүсү диний китептердин жерде жатышы, адабий китептердин жатышы, ошондой эле биздин бийликтеги төбөлдөрдүн, ажоолор жөнүндөгү нерселердин жерде жатышы, тамак аштардын жатышы, бутулкада, банкадагы вареньялар, салаттар ошол бойдон бул жака алып чыгып ташталган. Кыргыз илгери убалдан коркуп жашачу эле. А бүгүнкү муун болсо убал эмне экенин билишпейт. Бардыгынын оозунда Аллах деген сөз бар, альхамдулилла, мусулманмын деген сөз бар, бирок бирөөсү дагы Аллахтан коркууну билбейт. Ушул мусорстанга келип адамдардын өтө эле өзгөрүп кеткендигин, мен адамдардын көзмө көз көрбөсөм дагы ушул жерде таштаган нерселеринен байкап билип отурам. Алардын канчалык деңгээлде терс жаман жактарга өзгөргөнүн. Эй мусулман бурадарлар, тазалык ыймандан дейт. Таза коом болуш үчүн албетте биз өзүбүз таза болушубуз керек. Биз өзүбүз адилеттүүлүктү, чынчылдыкты, тазалыкты биз өзүбүздөн издешибиз керек. Эгер биз өзүбүздөн ал сыпаттарды таппасак, анда бөлөк адамдардан аларды док кылуунун кереги жок. Кандай гана кайдыгерлик, кандай гана өкүнүчтүү абал. Ким кепилдик бере алат ушул жерден коронавирус эмес, корова вирус деген вирустун чыкпашына? Бул жерде элдин малдын жайыты, элдин малы бу жерде оттоп атат. Ошол малдар инфекцияны, вирусту, микробту үйлөрүнө, ар бир мал, ар бир айылдагы үйлөрүнө алып барбайт деп ким кепилдик бере алат? Же болбосо ошол малдын сүтү таза деп ким кепилдик бере алат? Же болбосо кайсыл бир адам чыгып ушул малдардын сүтүн лабораторияга алып барып бүгүнкү күнгө чейин текшерип бир жыйынтыгын ала алды? Эч ким андай кылбайт. Себеби ушундай биз заманда жашап атабыз. Бирөө менен бирөөнүн иши болбой калды. Ар бир адам бир эле принципте жашап атат. Мен өзүмүн жашоому өзүм билем, сенин ишиң болбосун деген. Албетте бул мусулмандарга жат көрүнүш. Сахабалар мындай кылып жашаган эмес. Пайгамбарлар мындай жашоого өгүттөгөн эмес. Мусулмандын жашоосуна ылайык келбеген бүгүнкү көрүнүштү ошол ата бабасы мусулман болгондордун балдары жасап жатат. Албетте бул өкүнүчтүү. Бул үчүн биз кыяматта жооп беребиз. Кылган иштерибиз үчүн жооп беребиз. Убалга, ар бир нерсеге, кетирген мээнетибизге, кетирген убактыбызга, жасаган мамилебизге, ар бир нерсени жоготконубузга жана ар бир нерсени пайда кыламын деп, же болбосо ошо нерсенин пайдасын көрөмүн деп аракет жасагандыгыбыз үчүн дагы кыяматта жооп беребиз. Келгиле мусулмандар, бір туугандар, урматтуу кыргыздар, мына ушул биздин айылыбыздын тазалыгын сактайлы. Мал жайытыбыздын тазалыгын сактайлы. Бул жерлерде илгери эл кудайларды, жан кудайларды өткөрүп келишкен биздин чоң аталарыбыз. Бул жерде футбол, улак, ошондой эле башка бир оюндарды дагы бизден мурунку чоң агаларыбыз жаштык кездерин ошондоп ойноп өткөрүшкөн. А бүгүнкү күндө бул территорияларда антып ойномок түгүл, кечинде эрте менен сейилдеп басканга, күндүзү мынтып
мал кой кайтарганга кооптуу болуп турат. Анткени Мусурстанда ызгыган иттерди дагы көрө аласыз. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Эң башкы дагы бир маселе бар. Айылдан чыккан жаш балдар Мусурстандагы баягы мен айтып өткөн оюнчуктарды ойношот экен. Алардын ден соолугу үчүн ким жооп берет? Алар үйлөрүнө таза абалда барат деп ким кепилдик бере алат? Эх, аттиң. Кандай замандын балдары, кандай балалыгын өткөрүп жатышат. Атаганат. Башка айта турган сөз деле калбады. Башка айта турган сөзүм деле жок. Ошол. Эгер Мусурстанга келип өз көзүм менен көрөмүн, бүгүнкү мага окшоп саякат жасаймын дегендер болсо, жол ачык. Мусурстанга эч кандай визанын кереги жок, блокпост, паспорттун кереги жок, эч кандай тур компаниянын уруксаты кереги жок. Болгону силерде каалоо болсо, желание болсо, келсеңер өз көзүңөр менен көрүп Мусурстандын кандай кыймылда болуп аткандыгын, Мусурстандын бүгүнкү акыбалын көрсөңүздөр болот. Ошол. Ассаламу алейкум.